Биз сүйүктүм экөөбүз баш кошол деп чечтик. Алдын ала бардык анализдерди тапшырдык. Бирок ВИЧ-ке карата тесттен өткөнүбүздү апам айта элекмин. Бул жаңылык аны ойлондуруп чочутушу мүмкүн. Эл эмне дейт дебестен, биз өз ден соолугубузга айрым мамиле кылышыбыз керек. Буга чейин ВИЧ тууралуу ойлончу эмесмин. Университетте донорлор күнүн белгиленген тарта канга муктаж болгон адамдарга жардам бергим келди. Мен бул жерге өз статусумду аныктап жана донор болуу укугуна ээ болуу үчүн келдим. Аймактарда медициналык кызматтын сапаты төмөн. Эски жабдуулар, алар стерилизацияланабы, аны эч ким билбейт. Мен борборго ВИЧ-ке карата тест тапшырган келдим. ВИЧ-ке тест тапшыруу менин оюмда такыр жок эле. Бирок динде дене жана анын саламаттыгы адамга Кудайдан берилген аманат деп айтылат. Андыктан ар бир мусулман адам ден соолугун жакшы кароо керек.